Ассаламу алейкум, эфирде хабарлар, ахпарат дастуру, студияда Хурмат Айнурматова. Бүгін дастурумузда. Ош шахар кенгеши бүгіндан расмий иш башлады. Дастлаб сессияда депутатларга мандат топширилип, раис тайинланды. Албетте, мүмкүндө биз шарт кенгешке депутаттар бардыгыз менен ушул шайлоонун алдында өз программалары менен чыгып, элдин алдында. Элдин көптөгөн жакшы үмүттөрү менен ишенчи менен келип отурабыз. Ош ва Жалал-Абад шаһарларына кайта тиклаш боюнча давлат директорунун ипотека асосудагы үйлөрүнү фукароларга бериш кечикмокта. Ким ошо биринчи төлөмдөрүн төлөй турган болсо, ошол кишини өзү киргизе беребиз, азыр биз даярбыз. Баткен област драма театры тамырга муктаж. Тарых ва маданият илим мунасабаты менен Өзгөндө үркөсө уюштурулду. Жаш карысына карабай, аябай колчобу менен кызыгып карап отурабыз. Ошта ордо боюнча Кыргызстан чемпионаты болуп отмакта. Бул Ош шаарында негизинен ордо оюну мен билгенден бир 8 жолу өттү. Ош шаар кеңешинин 4-чи чакырылыштагы депутатлары расмий иш башлады. Дастлап сессияда яңгы мандат депутатларга мандат тапшырылды. Шуныңдай күн тартибы боюнча көпчүлүк коалиция түзүлүп, шаар кеңешинин раиси сайланды. Спикерликке ягона номзот көрсөтүлүп, халк вакиллары уну толук таркип менен бир овоздан сайлашты. Шаар кеңеши раиси ким болду ва көпчүлүк коалицияга кайсы партиялар кирди? Мухбирибиз батафсыл баян кылды. Ош шаһар кеңешинин 4-чи чакырылыштагы депутатлар таркиби аныкланды. 27 марттагы шайлоо натыйжасы боюнча КСДП, Бир Бол, Мекеним Кыргызстан, Кыргызстан Өнүгү ва Республика Ата Журт партиялары алдында эди. Бүгүн аларга мандат тапшырылды. Яңгы таркибинин 8 нафар аял киши, 45 нафар депутатнын 42 нафары яңгы сайланган болсо, калганы аввалги чакырылышта иш алып барышкан. Аввалгиге нисбатан яңгы таркибнин көпчүлүгү яшлар болуп, эң кеттеси 65, кичигеси 26 жашта. 4-чү чакырылыштагы эң жаш депутатлык мандатка ээ болгон Хамидулла алдындагы 4 жыл мобайнында берген барча ваадаларын амалга ашырышка харакет кылышын айтады. Биринчи кезекте жаштарды көйгөйлөр, бизде эң жетишпеген бир маселе бар, бул спорт залдарын жетишпегендиги. Андан сырткары ушул мектептерде, ар бир мектепте билесиздер, спорт зал болуш керек, сөзсүз. Көптөгөн мектептерде спорт залдары жоктугу, ошо балдарыбызга, жаштарыбызга именно шарттарды түзүп берүү боюнча көптөгөн иштерди алып баруу ой пландарыбыз бар. Сайлоо болуп өткөнүнө бир айга жакын вакыт болгон болсо хам, депутаттар өз ишине башламайатканлыгы халк арасында турлуу мишмишлерге сабап болуяткан эди. Айрымлар партиялар арасында мандат барасында өз ара савдо болмокта деген фикирлерин хам айтышкан. Мандат бериш иштери неге кеч калганлыгы хакында Худудий сайлоо комиссиясы куйдагыча изок берди. Ар бир добуштардын ошондой эле бейөкмөт уюмдардын, жалпы эле жарандардын жана байкоочулардын арыздарын карап, бүт ар бир арызына жооп берип, алардын бардыгын талдап чыкканга убакыт өттү. Дагы бир айтып койчу нерсе, Ош шаардык кеңештин депутаттарынын төш белгиси жана көйлүктөрү мындай стандартка туура келбеген үчүн аны борбордук шайлоо комиссиясы өзүнүн отурумунда карап чыгып, ошонун бардыгын жаңы үлгүдө түзүп, ошого дагы убакыт кетти. 4-чү чакырылышынын 1-чи сессиясында көпчүлүк коалиция түзүш ва Ош шаар кеңешинин раисине сайлаш маселелери каралды. Башкаруучу коалицияга КСДП, Мекеним Кыргызстан ва Бир Бол партиялардан 27 нафар депутат болсо, мухалафатта Өнүгү, Кыргызстан ва Республика Ата Журт партиясынан 18 депутат калды. Раисине сайлаш иштери жапык тарзда өткөзүлүп, биргина Жапар Ормоновнун номзоду көрсөтүлгөн. Сайлоо натыйжасы менен Ормонов 45 депутаттын колдоого ээ болуп, Ош шаар кеңешинин раиси болуп сайланды. Төрөганым шайлоодо мына өзүңүздөр көргөндөй бардыгы ушул менин кандидатурамды көрсөтүп 45 депутат бир добуштан шайлап беришти. Албетте, бүгүнкү күндө биз шаардык кеңешке депутаттар бардыгыбыз эле ушул шайлоонун алдында өз программалары менен чыгып, элдин алдында, элдин көптөгөн жакшы үмүттөрү менен ишенчи менен келип отурабыз. Андыктан биринчи кезекте бүгүнкү күндө ушул депутаттар менен да сүйлөшүп жатабыз. Ушул эл бүгүнкү күндө эмнелерге муктаж? Шаар кайсы багыттар боюнча кандай келечекте дагы өсүш керек?
Tahlilchilar yangi tarkib qanday ish olib borishi tez kunlarda bilinadi deyishmoqda. Lekin tarkib a'zolari mandatga ega bo'lish uchun ko'p pul sarflashgan va deyarli 90% yangi bo'lgani uchun oldindan taxmin qilish murakkab. Tahlilchilar qo'shimcha qilganday, O'sh shahar kengashining avvalgi tarkibi ahamiyatli bir ishni amalga oshira olmagan. Tezran ichida reglament bo'yicha bir ikki jumaning ichida parlament o'zi to'liqqanda ishlab qolish kerak edi. Bishkekka borib kelishdi, bu yerda nima qilishdi, bu yo'nda budemi o'ylar har turdi el xalq orasida so'zlar yurib jatadi. Boshidan ne bular shaylanmay jatib reglamentni buzdi desek bo'ladi. Ikkinchisi murun komandatni ishlab kelgan insonni dog'i qayta to'rag'alikqa shaylab qo'yish alternativ bo'lmagani bu albatta demokratiyadan taydi deb ochiq aytsa bo'ladi. O'sh shahar kengashining 4-chi chaqirilishdagi deputatlarni saylash 27 martda o'tkazilgan. Saylovning natijasi bo'yicha eng ko'p ovoz to'plagan KSTP 16 mandat, Qirg'iziston 9, Mekanim Qirg'iziston 6, Respublika Tajurt va Birbol partiyalari 5-tadan o'rin olgan bo'lsa, Unugu Progress partiyasi 4 o'ringa ega bo'lgan. Majnun Ulug'bek qizi Ermek Murodbekov, Azam Buzrikov, Intimaq. Endi O'sh shahar kengashining navbatdagi sessiyasida shahar meri saylanadi. Bu mavzuda lavha tayyorlagan muxbirimizga savol bilan murojaat qilsak. Madina, aytingchi, 4-chi chaqirilishda kim chaqirilishga kimlar kirgani to'g'risida batafsil ma'lumot bersangiz. Deputatlarning yangi tarkibidagi 6 nafar deputat avvalgi chaqirilishda ish olib borgan. Shuningdek, gender siyosati bo'yicha ularning 8 nafari ayol kishi. Hozirda 39 deputat Qirg'iz millatining vakillari bo'lsa, qolgan 6 nafari boshqa millat vakillari. Deputatlarning 43 nafari oliy ma'lumotli bo'lsa, 1 nafari o'rta bilimga ega bo'lgan. Hozirgi deputatlar tarkibida iqtisodchi va yuristlar ko'p. Jo'g'org'i kengashining budjet va moliya bo'yicha komiteti bugun hukumatning 2015-yildagi ishi to'g'risida hisobotini tinglab, uni yoqtirdi. Yakunida uni parlamentning umumiy muhokamasiga olib chiqish qarori qabul qilindi. Parlamentning matbuot xizmati xabariga ko'ra, deputatlar hukumat ishida bo'layotgan kamchiliklarni aytib, uni bartaraf qilish uchun bir qancha takliflarni bildirishdi. Shuningdek, hukumat a'zolariga davlat qarzlarini ko'rib chiqish, budjetning kirasha qismini to'ldirish yo'llarini ishlab chiqish topshirmalari berildi. Yil yakunida har bir ministerga bajargan ishi bo'yicha baho berilishi to'g'risida ogohlantirildi. Hukumatning o'tgan yilgi faoliyati bo'yicha hisobot umumiy yig'in muhokamasiga may oyida qo'yilishi kutilmoqda. Sobiq premyer-ministr Temir Sariyev jo'g'org'i kengashda yillik ma'ruza qilishga ulgurmagan. Premyer-ministr Sooronbay Jeenbekov hukumat yig'inida veterinar laboratoriyalarining qurilishi nochorligidan norozi bo'ldi. Bu laboratoriyalarni qurishimiz kerak, sababi biz o'lkadan tashqariga chiqa olmaymiz. Yo'llarni, maktablarni quramiz, laboratoriyalarni esa qura olmaymiz. Kimlardir esa eski laboratoriyalarni yo'q qilishni taklif qilmoqda. Biroq bu noto'g'ri, ularni saqlab qolish kerak. Umumiy o'lkada veterinar laboratoriyalarni qurish uchun 120 million so'm kerak. Kichik laboratoriyalarni qurishga esa 2 million so'm kerak bo'lsa, katta laboratoriyalarga 9 million so'm kerak, dedi hukumat rahbari. O'sh va Jalolobod shaharlarini qayta tiklash va rivojlantirish bo'yicha davlat direksiyasining ipoteka asosidagi uylarini fuqarolarga berish kechikmoqda. O'sh shahar kengashining iyun voqeasida jabrlanuvchilardan ortgan xonadonlarni uyga muhtojlarga imtiyozli tarzda berish bo'yicha qarori chiqqaniga 6 oydan ortdi. Bu orada budjet va munisipal xodimlarga uylar bo'lishtirilib, qura tashlash ham boshlandi. Biroq uyga muhtojlarning qo'llariga xonadonlarning kalitlari tegmagan. Qachon uyga ko'chib kiramiz deb turgan vaqtda narxlarning ikki xil farq bilan chiqqani ham ularni o'ylantirmoqda. Ipoteka asosidagi uylarning asosiy narxi va ustama foizi qanday, muxbirimiz o'rganib ko'rgan. O'sh Jalolobod shaharlarini qayta tiklash va rivojlantirish bo'yicha davlat direksiyasi qurgan ko'p qavatli uylarning iyun voqeasidan jabrlanganlarga berilgandan ortgan 384-tasi davlat xizmat xodimlariga ipoteka asosida berilishi aytilgan. Lekin oradan 6 oy o'tgan bo'lsa ham uylar berilmagan. Hozir o'shol biz bankka kim tayyor bo'lsa bankka delalar jo'natamiz, bu dokumentlar, aniqlamalar bar top-top beramiz. Kreditni ekspert tekshiradi, o'sha kredit ekspert o'tgandan keyin biz уже ушул аз жаңы курулган турак жай үйлөргө мугалимдерди, медиктерди киргизүүгө таяр турабыз. Азыркы ким делосу эксперттен өтө турган болсо, ким ошо биринчи төлөмдөрүн төлөй турган болсо, ошол кишини өзү киргизе беребиз, азыр биз даярбыз.
Shuningdek, imtiyozli uylar qurra yordamida bo'lishtirilgan kvadrat metri $450 hisoblanib, yiliga 10% ustama bilan to'lash borasida shartnoma tuzilgan. Lekin ko'rsatilgan narx ikki turli chiqayotganligini ipoteka asosida uy oluvchilar aytishmoqda. Mening uylarga bojamol deyotgan turda baho berilganda, баягы немени жолорду окуп көрсөңүз божомолдуу түрдө гана деп айтылган. Бул так чечиле элек. Анан айына санасак 24 000-25 000 жакын болуп атат. Бул деген мугалимдин чөнтөгүнө такыр кошпогон нерсе да. Ипотека асосида берилүүчү үйлөрдүн көпчүлүгү билим бериш ва соолукту сактоо тармактарына бөлүнгөн. Маоруф тармагына 52 үй ажыратылган болсо, окутуучулардын көпчүлүгү үйүн алыштан баш тартышкан. Себеби үйлөрдүн нархы туура келмеген. Биринчи ушул иш башталганда биз аябай сүйүнгөнбүз. Баардыгыбыз тим эле даже чогулуш болуп, ошол жерде мугалимдер тытышып, уруш талаш менен очерк боюнча анан жеткенбиз. Анан мына сен аны уккандан кийин эле баардыгынын шагысын эле дагы эле келип, кимдин көп акчасы барлар, дагы эле кимде эле обеспечение болсо ошолорго кетип атат. Ал биз деген мындай суммасы мисалы 7 жылга деле 17 000-22 000 чейин айлык таап иштеп турган адам өзү жок болуп атат да. А каяктан табабыз? Норозилик сабап болгонмы, нима болсо ham Ош мэриясы үйлөрдүн нархыны 7%дан 10 000 кылышы мүмкүн. Мындай таклиф якын күндөрдө жаңыдан иш башлаган шаһар кеңешинин мухакамасына коюлушу режалаштырылмакта. Hozirgi qaror bo'yicha ipoteka asosidagi uylarning narxi quyidagicha. Bir xonali uyning maydoni 43 metr kvadrat, bahosi 1,319,777 so'm. Dastlabki to'lov 30% bo'lib 395,933 so'mni tashkil qiladi. Qolgan narx 70% 923,844 so'm bo'ladi. 7 yillik muddatda har oyda 15,337 so'mdan to'lanadi. Ikki xonali uyning maydoni 600 metr kvadrat, bahosi 1,839,707 so'm. Dastlabki to'lov 30% bo'lib 551,912 so'mni tashkil qildi. Qolgan narx 70% 1,287,795 so'mni tashkil etmoqda. 7 yillik muddatda har bir oyda 21,379 so'mdan to'g'ri keladi. 3 xonali uyning maydoni 86 metr kvadrat, narxi 2,621,719 so'm. Dastlabki to'lov 30% 786,551 so'mni tashkil qiladi. Qolgan narx 70% 1,835,203 so'mni tashkil qilmoqda. 7 yillik muddatda har bir oyda 30,467 so'mdan to'g'ri keladi. Мен айтып отпаймын, бул уже чечилген маселе, экинчи этап ушул мен айткан мөөнөт, мен айткан сумма менен берилет. Ал ар бир айтайлы мамлекеттик кызматкер болобу, соцработник болобу, алар үчүн бул ыңгайлуу эле шарт болуп эсептелет. Ta'kidlab o'tsak, davlat direksiyasi Osh va Jalolobod shaharlarida umumiy 1,371 uy qurgan. Uning 633-tasi iyun voqeasining jabrlanuvchilariga, 326-tasi kuch tizimlariga, 45-tasi ko'z aziz va eshitish qobiliyati nochorlarga bepul berilgan. Osh shahri bo'yicha turar joyga muhtojlarning soni 5000 yetadi. Majina Ulug'bek qizi Ajina Bazarbayeva argan Qalbek o'g'li intim. Ош шаһрынын вице-мэри Мирлан Исраилов Европа Иттифоқынын Марказий Осиёдагы махсус вакили менен учурашты. Учурашууда Европа Иттифоқынын Кыргызстан Республикасындагы вакили посол Питер Бурьян иштирок этти. Эки томон вакиллери Ош шаһрындагы талабалар билим сыфатын, туризм, шунингдек шаһарнын иктисадий ривожлантыш режалары тогрусунда фикир алмашышты. Бундан ташкары Европа Иттифоқы келечекте канун устуварлыгыны, жамоатчылыкны демократиялаштырышны мустахкамлаш тамонудан хамкорликке тайёрлугун билдирди. Бу Европанын жардамы кандай түрдө берсе, ошону более рациональный деп отурат, рациональный бериш үчүн. Биздин ошол азыркы билесиздер, Ошто мына Ош облусунда көп күнөсканалар болуп атат. Мал чарбайдып атат. Ошолор кишилер өзүнүн чыгарган продукциясын кандап Европа рынокуна алып чыгышынын жолун ошону карап изилдеп жүрсөк, Кудай берсе, эгерде бул кишинин койгон максаттары ишке аша турган болсо, биздин мына Ош шаарында, Ош облусунда өндүргөн продукциябыз Европанын базарына чыга турган болот да.
Ошахрыда диний экстремизм бойынша окутуу болуп өттү. Тадбир давлат дин ишлери бойынша комиссиясы тарабынан уюштурулуп, укукту мухафаза кылыш органдары, нодавлат ташкилотлар, масжид, дин вакиллери ва талабалар иштирок этишти. Максады диний холаттеги давлат сиясаты ва турли динлер бойынша батафсыл түшүнчө бериш болуп саналады. Окутуу давамында диний холаттеги давлат сиясаты функцияларын бажарыш, диний вазиятны органыш, анализ кылыш тогрусунда халкка маалыматтар берилди. Тадбир Аравон районыда май айынын башында, Жалалабад шаарында ва областардагы бир нечте райондарда өткөзүлөт. Ар түрдүү тараптарга бизди мамлекеттик саясатты жеткирүү, ошондой эле ар түрдүү чөйрөлөрдүн өкүлдөрүнүн ушул мамлекеттик саясат боюнча ойлорун, сунуштарын чогултуу. Себеби динди жакшы түшүнбөгөн, чала сабат адамдар экстремисттик уюмдарга кирип атышат, террористтик уюмдарга кирип кетип атышат. Ошол эле кезде анализ көрсөткөндөй, ошол тескери багытта жүргөн адамдардын өтө көпчүлүгү дин тууралуу жакшы маалыматка ээ эмес. Ошондой диний билими жок. Ошондой эле биздин мамлекеттин диний чөйрөдөгү саясатын жакшы түшүнбөгөндөр. Баткен областынын Аппаз Жайнаков номудеги Давлат Мусикалы Драма Театры биносу соңунгу 10 жыл ичинде тамырдан өткөзүлгөн эмес. Том кысмынын жоголугу сабабы жоогунгарчылык болгон вакта айрым хоналар сууга толуп, театр ходымдарынын иштешиге тоскынлыктар жаратмакта. Ижодий гурухка махсус тайорлануучу хоналарынын жетишмаслиги сабабы мустакыл иш алып барышлары үчүн хам муамма жаратылмакта. Жайнаков номун алган драма театры биносуна 1979 жылда асос салынган. Бүгүнкү күндө мазкур идарада 30га жакын киши мехнат кылат. Театр рахбарынын сөзлөргө көрө, бинонун үстүнкү кысмынан суу өтүп, айрым кысымдары яроосуз халге келген. Шу сабап капитал таамырлоого муктаж. Жер бухгалтерия ошол 2006 жылы театрын жапканда кайсы ситуация болбой, сынып кетип антип, бүгүнкү күндө жаңгыр өтүп, полный кабинетте суу каптап, жата калса 10га жакын компьютерибиз күйүп калды. Шуниңдек театр ходымлары ишлеши үчүн махсус шароитлар жаратылган хоналар жок. Шу сабап ходымлар бир хонада ишлешке мажбур. Сонун маштаган, ачык күнөлөрү каптаган, өнөрпөз болот тажиктер, өлчүтү тайын маштаган, аймагынын акими Сухроб Мырза баштаган. Урматтуу баба кудабыз, сизге жалпы кыргыз аймагы Арыстан Манас балдары колду куруп турабыз. Мынакей эле баш болуп баронун баягын кудаңыз. Мазкур жой концерт коюлуучу зал вилоят миқёсидаги тадбирлардын көпчүлүгү мана ушул жерде өткөзүлөт. Соңги 10 жыл мобайнында таамырлаш иштери орулуп барылмаганлыгы сабабы стуллар сынып, мухлислар үчүн ноқолай болот. Театр рахбарлигинин сөзлөргө көрө, 2006 жылда маданият министрлигинен махсус маблаг ажыратылып, таамырлаш иштери алып барылган. Лекин курулуш материаллары сыпатсызлыгы сабап көп вакыт өтмөй том кысмы кулап түшкөн. Таамырлаш иштерин кайта алып барыш үчүн тегишлүү кызматтарга мурожаат кылынган болсо хам натыйжа чыкмаган. Тешелүү жерлерге кайрылып атабыз. Ошол эле маданият министрлиги жергиликтүү ыйгарымдуу өкүлгө жата калса бияктан ошол депутаттарга жана ошол госимуществого чейин Бишкекке чейин барып келдим. Бирок тех паспорту жаналары жок, ген планы жок, анан балансилерде эмес деп бизге азыркы күндө капиталдык ремонтко акча бөлүнбөй жатат. Бул муамону хал кылышта област иштимоий ривожлантырыш рахбары Сейит Мурат Калыковго мурожаат кылганбыз. Бирок у маданият министрлигини бахона кылып жооп бериштен баш тартты. Тарых ва маданият ил мунасабаты менен Өзген районунун Мырзаке кышлогунда ыркасе болду. Тадбир Адыр Большевик кышлогундагы аялдар арасында болуп өттү. Беллашуунун максаты узак кышлокторда маданиятты көтөрүш дейди уюштуруучулар. Шуниңдек милли таамдар көргөзмөсү хам болуп, бул тадбир областтагы башка райондарда хам өткөзүлүп, бул вакыткача Карасуу районунда болгон. Батафсыл навбаттагы лавхада таанышасыз. Кышлокторда маданиятты ривожландырыш максатында Өзген туманындагы Мырзаке кышлок hukumatida ыркесе болуп өттү. Мазкур hududda ilk marotaba өткөзүлөткөн тадбирде Адыр ва Большевик кышлок hukumatlardan ташрыф буйурган 70дан ортук аялдар иштирок этишти. 2016 жылдын март айында Карасуу районунда фермерден болуп ыркесени биз улаткан. Биз бүгүн Мырзаке айыл өкмөтүнүн Дөгү Адыр айылы, Актыр айылы өкмөтүндө Большевик айылында бардыгы болуп 75 аял эмгектенет. Ошол 75 аялдын аптасында өтүп аткан ыркесе.
Shuningdek, milliy taomlarning yarmarkasi bo'lib, tomosha qilish uchun kelganlarga ham manzur bo'ldi. Ishtirokchilar o'zlarining faol ishtiroki va tayyorgarliklari bilan xursand etishib, bu kabi tadbir tez-tez o'tkazilsa yaxshi bo'lar edi degan fikrni aytishdi. Bu yerda 2 aylik айлдан катышып отурат. Бири Мурзек айылынын Адыр айылынан болгон болсо, экинчиси Балшиг айылынан катышып отурат. Бул жерде кызыгып отургандар жаш карысына карабай, аябай кол чабы менен кызыгып карап отурабыз. Иш чара боюнча аялдардын маанайлы абдан жакшы. Өзлөрү ушундай даярданып, бардыгы өзүнүн үнү менен, өзүнүн ичинге кирип башы чыккан ырлары менен ошондой эле ушулар жооп берген адамдардын баарынын маанайы жакшы ушул жаз күнүндөй. Адыр кышлогу жашоочусу Бусайра Исмаилова өз фикирин билдирди. Ikki qishloqning ayollari jonli ovoz bilan kuylash, raqs, musiqa asboblari yordamida o'z iste'dodlarini namoyish etishdi. Qorasuv tumanidan keyingi navbatda orkestr uyushtirgan o'zganliklar navbatni Qorog'ulja aholisiga o'tkazishdi. Dasturimizni xalqaro yangiliklar bilan davom ettiramiz. Yaponiyada kuchli zilziladan keyingi zarar hisoblanmoqda. Shahar hududidagi vayron bo'lgan uylarni qayta tiklash uchun 2,5 million dollar kerak. Ta'kidlab o'tsak, 14-aprel kuni kuchi 7.3 ballga teng zilzila sodir bo'lib, ko'p qavatli binolar yaroqsiz holga kelgan. Shu bilan birga voqeada 50 ga yaqin kishi halok bo'lgan. Yaponiyaning Kyushu orolida 14-aprel kuni ro'yxatga olingan zilziladan keyingi zararlar hisoblab chiqilmoqda. O'lka hukumatining so'zlariga ko'ra, uragan shahridagi qayta tiklash ishlariga kamida 2,5 million dollar zarur. Shu bilan birga qishloq xo'jaligiga 45 million dollar sarflanishi kutilyapti. Eslatib o'tsak, bir necha kun avval ro'yxatga olingan talofatda 50 nafarga yaqin kishi olamdan o'tib, bir qancha vayronalar bo'lgan. Ayni vaqtda ham 2 kishi bedarakligicha qolmoqda. Zilzilaning kuchi 6.5 ballni tashkil etgan, oradan ko'p vaqt o'tmasdan qaytalangan yer silkinishining kuchi 7.3 ballga yetgan aytilmoqda. Voqeadan keyin bir hafta ichida jami bo'lib 900 ga yaqin zilzila ro'yxatga olingan. Ayni vaqtda o'lka hukumatı tegishli tomonlarga buzilgan yerlarni qayta tiklash buyrug'ini bergan. Belgiyadagi Hallerbos o'rmoniga bu yil ham ko'plab sayyohlar keldi. Bu yer har yili shu vaqtda o'zgacha go'zallikka burkanib, sayyohlarga ertakdagiday tuyg'ularni baxsh etmoqda. O'rmonga gilam to'shalganday chiroyli gullar har yili sayyohlarni o'ziga tortadi. Tabiat go'zalligiga mahliyo bo'lgan sayyohlarda qanday tuyg'ular paydo bo'ldi? Bu haqda navbatdagi lavhada tanishasiz. Belgiyada antika bir yer bor. U Brusseldan uncha olis bo'lmagan yerdagi Hallerbos o'rmoni. Bu yerda tabiat go'zalligidan bahra olgani ko'pchilik tashrif buyuradi. Bu yerni zangori o'rmon deya atashadi. Mazkur yerda qo'ng'iroq o'xshash gul ochilib, o'rmonga gilam to'shalganday go'zallik baxsh etadi. U 300 gektar maydonni egallab, maxsus yaratilganday ko'rinadi. Азыр бары мында келүүнү каалап жатышат. Бул козукту көрүүгө бар ашыгышат. Табият манзарасынан күннүн башка кысмына караганда эрте таңда бахра алыш мүмкүн, чүнки сахарда атроф мөжизекор көрүнүшкө кирди. Биз таңкы 4-5'лерде турдук, мында эрте менен өтө кооз болот дешти. Куштардын сайраган айтор бар. Biroq bu kabi ko'rinish bir necha haftagina davom etadi. Shu bilan birga yil sayin tashrif buyurgan sayyohlar soni ham ortmoqda. Sport xabarlaridan O'sh shahrida Ordo o'yini bo'yicha respublika chempionati o'tmoqda. Musobaqaga O'sh, Norin, Jalolobod, Botken, Talas oblastlaridan va O'sh, Bishkek shaharlaridan kelgan jamoalar ishtirok etmoqda. O'yinning asosiy maqsadi milliy o'yinni yoshlar orasida keng tarqalishi va unga bo'lgan qiziqishni orttirish bo'lib sanaladi. Chempionat 25-28 aprel kunlari O'sh Davlat universitetining filologiya fakultetida bo'lib o'tadi. Musobaqa g'oliblari 2-chi Butunjahon ko'chmanlar o'yinlarida ishtirok etish uchun yo'llanma olishadi. Eslatib o'tsak, dunyo ko'chmanlar o'yinlari 3-8 sentyabr kunlari Issiqko'l oblastida o'tkaziladi.
Бул ош шаарында негизинен ордо оюну мен билгенден бир 8 жолу өттү. Ар кандай мелдештер. Мисалы, мурдагы жылы эле биз Алтын Томпо эл аралык кубогун өткөргөнбүз. Бул кубокто 4 мамлекет катышкан. Быйылкы болсо чемпионатта болсо мына бардык региондо келип бир эле Чүй областы келбей калды. Калган 8 регион, 2 шаар, 6 регион келип ордочулар катышып атат. Bugün sizler yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat. Oldinda sizlarni ertangi kunga olingan ob-havo ma'lumoti kutmoqda. Xayr, omon bo'ling. Актык суусундугун биз үй бүлөбүз менен ичебиз. Айрыкча мен гипертония орун жүргөндөн бери ушул актык суусун ичкенден бери жакшы болуп, кан базым азайып, салмагым да азайып, ашказаным да жакшы иштеп. Актык бул ден соолукка сактык. Актык ден соолукка сактык. Шаардагы соода борборлорунан алсаңыздар болот. Assalomu alaykum. 26-aprelga olingan ob-havo ma'lumot bilan tanishib oling. Ob-havo dasturining homiysi aqtiq ichimlik suvi, aqtiq salomatlik garovi. Qirg'iziston Respublikasi ob-havoni kuzatish markazining xabar berishicha, ertaga ayrim hududlarda yog'ingarchilik kutiladi. G'arbdan esgan shamol tezligi sekundiga 4-9 metrga yetadi. Havoning harorati kechasi Chuy obusida 6-11 daraja, kunduz esa 20-25 daraja issiq bo'ladi. Talas obusida kechasi 4-9 daraja, kunduz esa 19-24 daraja issiq. Issiqko'l obusida kechasi 4-9 daraja iliq, kunduz esa 13-18 daraja issiq bo'lishi kutilmoqda. Norin obusida kechasi 1-6 daraja iliq, kunduz esa 13-18 daraja issiq. Batken obusida kechasi 5-10 daraja, kunduz esa 18-23 daraja issiq bo'ladi. Ajalobod obusida kechasi 6-11, kunduz esa 20-25 daraja issiq. O'sh obusida ham kechasi 6-11 daraja, kunduz esa 20-25 daraja issiq bo'lishi kutiladi. Shahrimiz O'shda yog'ingarchilik kutilmaydi. Havoning harorati kechasi 8-10 daraja, kunduz esa 21-23 daraja issiq bo'ladi. Poytaxtimiz Bishkekda ham yog'ingarchilik kutilmaydi. Havoning harorati kechasi 6-8 daraja iliq, kunduz esa 22-24 daraja issiq bo'lishi kutilmoqda. Sizlar 26-aprelga olingan ob-havo ma'lumot bilan tanishdingiz. Ob-havo ma'lumotining homiysi aqtiq ichimlik suvi, aqtiq salomatlik garovi. Ob-havo ma'lumot bilan esa men sizlarni Dilafruza Dajanova tanishtirdim. Salomat qoling. Клинические испытания напитка Aktyk выявили его высокую эффективность в лечении и профилактике многих заболеваний, а также как общеукрепляющего средства богатого минералами и витаминами. Aktyk – источник здоровья. Можете приобрести в торговых центрах города.